Malды кантип сойуш керек? Малды башка бирөө мууздап атса, берки жактан биз бисмиллахи Аллаху акбар десек, биздики деле өтүп кетеби, адал болобу же сөзсүз муздаган адам айтыш керекпи? Машааллах. Мен бул сурооңуздан алдын жооп берип койбун да. Сиздердин кереметиңиздер. Шаурма, фаст фуд жана башка биз адал де, адал бо десек, алар ооба десе. Бирок чыныгында арам болсо бизге адал болобу дейт. Жок, чыныгында арам болсо сизге адал болбойт. Мындай караңыздар. Шариатыбызда бир эреже бар. Этте негизи арам арамдуулук болот эттики. Ошого адалдыкка далил тургузмайынча. Эттен башка конфет, печенье, майда чүйдө бардык нерсе. Мен мына жай намаза тиякларда. Буларда негизи адалдык болот, тазалык болот. Арамдын далили турганга чейин. Түшүнүңүздөрбү? Эт менен эттен башка экиге бөлөт шарият. Негизи эмне? Эттен башкада адалдык, этте арамдык. Мисалы мына жерге келдик. Эми бул жерде жай намазга бир жаш бала зара кылып койгон жокпу? Жок, бир намаз окуйбу, бул адалдык негизи. Бирөө келип айтса, "Э, берге окубагыла, берге зара кылып, а, болду. Ошенткенге чейин бир адал мага. Бир таза мага." Түшүндүңүздөрбү? Конфет, санфет мисалы ушулар да эле ушундай. Арамдын далили турганга чейин. Эттики тескерисинче, эттики арам бойдон турат. Ага адалдыктын далили менен ашат. Айыш керек да, "Э, менин байкем бар. Ана турсун байке. Ошо бисмиллаху акбар. А, болду, байке, бере бериң бер." Ала берес, болду. Далилди тургузду. Фаспорт. Ким алып келет, ким муздайт. Э, белгисиз эми алып келип атат эми. Алдадал атат, ошон үчүн жеп атабыз. А, андай болбойт да. Такташ керек бу. Тамак алкындын маселеси. Ибадаттын маселеси, таксар. Так, сизден мага жакшы сонун дуа жана акыл насаат эң зарылы рахмат дейт. Машааллах. Эми дуаны баарыбыз кылабыз, Кудайым буйурса. Акыл насаат Курандан өткөн насаат жок. Кудайым эки дүйнө бактылуу болсун. Так, мен мына адашып кеттим, каякта кеттим? А бияк коюп атамбы? Бир тарапка бере бериңиздер, бир тараптан суроого жооп бере берейли. Жаназанын алдында турганда жаназа намазын бутун чечип окуш керекпи жамааттагы? Караңыздар. Эгерде сиздин бут кийимиңиз ошо менен ажатканага кирип, а түбү эми мындай эме болуп калса, ал болбойт. Ал болбойт. Ал болбойт. А эгерде сиз өзүңүзгө уверенен таза эле болсо, окуй бериңиз бут кийим менен деле. А бирок имам, имам чечип окуганы жакшы. Бут кийими таза болгон чакта дагы. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам айткан, бут кийимдерди чечип намаз окугула, бут кийимдерди чечип тамак жегиле деп. Рахаттанат да. Биз бут кийим менен тамак жей бересиң го биле, кухняларга кирип, эми кафелерде ча, бут кийим менен. Бут кийимди чечип жегенсең кандай рахаттанасың? Я. Кыргыздын өзүнүн эле жакшы немелери бар эле. Малдаш токуна отуруп алып, я. Башкалардын маданиятынан эле. Буда береке бар да, ден соолук бар. Ошон үчүн намазда дагы мейли эми баягы немелерге аскердегилер, сууктагылар, мынабул границаны коргогондор, бутун чечип отуруп байлап бир убакыт ошолорго мисалы эмесе өтүгү таза болсо окуй беришет алар. А так мыналардан караш керек. Негизгиси нажасат жок болсо боло берет, болсо шектүү болсо шектенгенден сактаныңыз. Сиз биле албайсыз. 50-ге 50 болуп калдыңыз. Нажаста болуп калышы мүмкүн, ажатканада эле кирген таза эле болуп калышы мүмкүн. Э, анда лучше чечип коюңуз. Мен имам бир айылдын жардамчым жок мечитти элди таштап кете албай атам дааватка 3 күнгө чыкканга фитне чыгып атат. Жок, мындай туугандар. Бу даават бар го, акылдуулардын иши. Бекерчилердин эмес, пайгамбарлардын иши бул. Бош убактыга жасап, бош убак болсо дагы деп, бул калдыктык эмес, негизги иш. Даватка берип, калдыгын дүйнөгө бериңиз. А бирок имам, имам бул да диндин ишин аткарып атат. Беш убак намаз окуш керек. Өлүп калат, дем салыш керек болуп калат, той болуп калат. Диндин, а бул кетип калса эмне кандай болот? Э? Жок, бул өзүнө алхамдулиллах карап туруп, башка имам аркадагы өтүп бере ала турган 3 күнгө сиз кеткенден кийин 3 күн элдин исламдагы кажетин бүтүрө ала турган бирөө болсо кетесиз, болбосо кетпейсиз.
Düşündünüz mü? Orunmasar koymayınca mümkün emez. Anı siz özünüz izleyiniz. Kimdi tanıyız? Bir an alıp kent bir asfı, taykeniz, baykeniz, dostunuz var o, Bişkek'ten yalda ispakşı öresi, özünüz bilesen.